эгерде курсагыңызды кичирейтип ашыкча салмактан арылгыңыз келсе алдыда мен айта турган алты эң жөнөкөй тапшырмаларды аткарышыңыз керек болот муну менен сиз максатыңызга сөзсүз түрдө жетесиз деп ишендирип кете алам демек эң биринчи эң маанилүү эреже бул стресс аны жоюшуңуз керек эгерде сиз ушул алты тапшырманын бешөөсүн аткарсаңыз дагы бир гана ушул шартты аткарбай койсоңуз стрессти жоготпосоңуз натыйжа сиз күткөндөй болбошу мүмкүн анткени стресс канчалык көп болгон сайын ошончолук шириндик жеген сыяктуу организмиңизге таасир калтырасыз андыктан кантип болсо дагы стрессти жоготуш керек мен дагы бир эки сунушту айтайын сизге анан сиз дагы өзүңүздүн фантазияңызга жараша сизди тынчсыздандырган себептерди жоготуңуз мисалы мен өзүмдөгү стрессти жоготуш үчүн намаз окуйм албетте бул негизги максат эмес негизги максат эки дүйнө бактылуулугу үчүн бирок стресс дагы бир аз болсо дагы төмөндөйт анан дагы стрессти жоготуш үчүн күндөөлүк ачып койсоңуз өтө жакшы болот ойлоруңузду жазып туруу сизге өтө чоң күч берет кантип десеңиз мисалы адамдын жашоосу ушунчалык тартипсиз өтө көп нерселер күтүүсүздөн эле боло берет эгерде сиз пландаштырып иш кыла турган болсоңуз ойлоруңузду жазып тура турган болсоңуз башыңыздагы мусорлор дагы жоголуп кетет андыктан ушул сунушту дагы аткарып көрүңүз дагы бир эң жакшы стрессти жогото турган сунуш бул ә, күч колдонуп аткара турган иштер же машыгуулар ушуларды дагы канчалык көп аткарып турсаңыз эч дегенде чуркап турчу болсоңуз ошондо дагы стрессиңиз аз болсо дагы азайып турат эч болбосо мисалы кыжаалатчылык болгон убакыта чуркай бериңиз чарчагача чуркаңыз аз болсо дагы сиздеги ошол кыжаалат болгон нерселер жоюлат албетте бул менин гана сунушум болду стрессти жоготуу боюнча өзүңүздүн фантазияңызга жараша аракеттерди кылыңыз экинчи сунушум болсо углеводдор углеводдорду максималдуу түрдө азайтышыбыз керек билесиздер углеводдордун түрлөрү бар тез эле сиңип кете турган углеводдор жана шашпайраак сиңе турган углеводдор биздин максат тез сиңип кете турган углеводдорду максималдуу түрдө же болбосо такыр колдонбой коюу тез сиңе турган углеводдорго эмнелер кирет десеңиз аларга ундан ак ундан жасалган баардык азыктар тамактар дагы бар нан дагы бар шириндиктер дагы бар анан шириндиктердин баардыгы анан дагы мөмө жемиштер бар бул жерде ошолордун кургатылган баягы кактар дейбиз го ошолор бар бал кирет мунун ичине ар кандай ширин суулар ушулардын баардыгы тез сиңип кете турган углеводторго кирет ушуларды максималдуу түрдө азайтышыңыз керек жана шашпай сиңе турган углеводдорду колдонсоңуз жакшы болот шашпай сиңе турган углеводдорго клетчаткага бай азыктар кирет алар жер жемиштер капусталар айрыкча көк чөптөр алардын түрлөрү ошолорду канчалык көп колдонсоңуз ошончолук жакшы болот алардан салат кылып туруп үстүнө оливка майын кошуп алма уксусун кошуп жей берсеңиз өтө жакшы болот алдыңызга келген тамакка дагы биринчи ошол чөптөрдү жеп туруп артынан тамак жесеңиз өтө жакшы болот анткени курсак тоюп калгандан кийин чөптөрдү баары бир жебей каласыз жана алардын пайдасын көрбөй каласыз кийинки сунушум бул белок белокту бир аз көбөйтүш керек канчалык десеңиз мисалы аял адам алаканна толо турганчалык белок жеш керек бир күндө эркек адам ошол алаканга толо тургандан эки жолкусун жеш керек ошондо организмге толтура пайдалар болот жана максатыңызга дагы жетесиз анан дагы белок жегенден кийин сөзсүз түрдө ошол күч колдонуп аткара турган иштерди аткарыш керек жасаш керек анан дагы ушул диетаны эми диета деп айтсак деле болот муну аткарып аткан учурда ушул в тобундагы витаминдерди ә, жамаштан алып койсоңуз өтө жакшы болот беш күнгөбү же жети күнгөбү невролон беневрон деген ушундай эмелер ә, бар ә, в тобундагы витаминдер бар алардын баардыгы ә, сиздин организмиңизге оң таасирин сөзсүз түрдө тийгизет оң тәсірін тийгизет жана дагы ал нерв системасына дагы жакшы таасир этип стрессти дагы жойгонго сөзсүз түрдө өзүнүн пайдасын тийгизбей койбойт андыктан ушуну ә, мисалы бир квартал деп коетго мисалы 3 айда бир жолу беш күнгө алып койсоңуз өтө жакшы болот зыян деле дээрлик жок организмге анан дагы алма құсызы. Ұқсузу. алма уксузун әр эле видеомда мен сіздерге сунуштап келі атам бүгін деле сұныштайым. Бұның пайдалары туралы айтқанда өте көп нерсе айтуға болот ошо ә, қатары ашыкча салмақтан арылуға дағы пайдасы бар ал болса, инсулинге инсулин резистентность деген түшүнүк барды. аны дээрлик бар, да, бар өзелі біліп қалдық. Инсулинді клеткалар кабыл албай деген түшүнүк ошол нәрсені Жойып, организмді толугу менен ошол азык затка болгон муктаждыгын толук канааттандырып туруу мүмкүнчүлүгүн берет андыктан алма бир аш кашыктан күнүнө ичип турсаңыз жакшы болот жарым стакан суу менен же андан азыраак суу менен ичсеңиз деле боло берет анан дагы эң маанилүү болгон сунуштардын бирөөсү бул машыгуулар машыгуулардын эки түрү бар бул жай жана катуураак мисалы жай көнүгүүлөрдү жасап эле жүрөбүз алар деле сөзсүз түрдө пайдасы тиет бирок күч колдонуп катуураак машыгып эртеси күнү ичиңиз башка жерлериңиз сандарыңыз ооруп калат го ошондой машыгууларды аткарышып туруш керек бутуңуз ооруп ыңгайсыздык жаралат албетте эки үч күн бирок бул нерсе сиздин ден соолугуңузга өтө зор пайдасын тийгизет андыктан ушуларды бир жумада эки үч жолу болсо дагы сөзсүз түрдө аткарып туруңуз кошумча сунуштарды айтып өтөйүн эгерде сиз ушулардын баарын аткарсаңыз дагы уйкуңуз чала болуп турса дайым аз уктай турган болсоңуз алты жети сааттан аз уктай берсеңиз ар дайым ошондо дагы баары бир салмагыңыз азайбашы ыктымал анткени аз уйку ашыкча салмак кошууга сөзсүз таасирин тийгизет адамдар ойлошот көп уктаган семирет деп чындыгында аз уктаган адамдар тезирээк толуп кетет анандағы ең маңызды суыштардың біреусі бір жумада бір жол болса да, ечқур дегенде 24 сағат болболса 36 сағат ачка болғанда үйреніңіз. Бұл сіздің организміңіздің ұшынчалық тазаланышына ұшынчалық жеңілдеуіне себеп болып қалат. Одандықтан, қант болса да, ечқур дегенде бір айда бір жолу же екі жолу осы нәрсені атқарыңыз. 24 сағат, 36 сағат шыдай алсаңыз, ачка болыңыз, ачка болу уақта су ғана ішіз, таза су ага бир аз лимондун согунан кошуп алсаңыз Бұл берет бул сиздин ачка болгон убакта бөйрөгүңүздө же болбосо ә... желчный пузырь деп коет го өтүңүздө таш пайда болуп калышынын алдын алат ушул мен санап өткөн нерселердин баарын атқарыңыз буюрса сіздің ден соолугуңузга булар өтө зор таасирин тийгизет дагы бир санап өтөйүн башынан стрессті жоебуз біріншіден білесіздер стресс жоюштун өте көп жолдары бар физический кыймыл аракеттерди жасап жана башқаны айттым анан дагы углеводду азайтыш керек максимально белокты көбөйтүш керек майлуу белокторду жесеңиз мисалы тооктун этин жесеңиз териси менен кошо жеш керек ошондо өтө жакшы таасир этет анан дагы витаминдерди алып туруш керек деп айттым машыгууларды кылып туруш керек күч колдонуп аткара турган иштерди жасаш керек алма сусун ичип турушуңуз керек эми булардын баарын сөзсүз түрдө аткарышыңыз керек деп мен сизди кыстабайм мүмкүнчүлүккө жараша аткарганы аракет кыла бериңиз толугу менен максатка жетпесеңиз дагы ден соолугуңузга толтура пайдаларды келтирип оору сыркоодон алыс болосуз иммунитетиңиз бекемделет анан дагы чарчап кыйналып жүргөн азыркы абалыңызга караганда бир топ эле өзгөрүүлөр болот анан дагы кошумчалап коеюн адамга ден соолуктан баалуураак эч нерсе жок чындыгында аны жоготкондон кийин өзүнө гана эмес башка адамдарга дагы мындай жардам берип үй бүлөсүнө камкордук кылуп деген нерселерге дагы жарабай калат эгер адамн ден соолугу жакшы болсо башкаларга дагы жардам бере алат ал эми ден соолукту болсо сиз өзүңүз гана калыбына келтире аласыз дарыгерлер дагы албетте колдон келишинче жардам берет бирок адамга эң көп жардам бере ала турган бул өзү экендигин унутпаш керек